Кайсыл үйдө Куран окулунбаса, ал үйгө шайтандар келет, ал үйдөн периштелер качат. Ошол үй үй ээлеринин жүрөгүн кысып, көңүлүн кысып, адамдар үйгө батпай турган, үйүнөн жылан чыккандай болуп, үйүнөн эле сыртка качкысы келе бере турган болуп калат дейт. Дагы үйдө жакшылык азайып, жамандык ошол үйдө көбөйүп калат дейт. Мына ушундай хадис, урматтуу бир туугандарым. Ал эми азирети имам Байхаки риваят кылган хадисте Айша энекебиз айтат пайгамбарыбыздан: «Куран окулунган үй асмандагы периштелерге, асмандагыларга дейт, ошол жердеги жердегилерге жылдыз кандай жаркырап көрүнсө, асмандагыларга Куран окулунган үй ошондой жаркырап көрүнөт» дейт. Космонавттар айтышкан жок муну, бирок мен ишенем, ушуну айтат бир күн болбосо бир күн. О жердеги жылтыраган нерселердин эмне экендигин билишпей, ал лампочкалар, светтер деши мүмкүн. Жок, лампочканын дагы көрүнөт, анан көрүнбөй калган жери дагы болот, билесиңерби? Алыста барган сайын көзүң көрбөй калат. Бирок космостон жаркырап көрүнгөндөр, ошолор Куран окулган үйлөр. Алар ойлойт, лампочка деп ойлошот азырчы, андай эмес.